Maşallah. Allah rahman rahim. Yolumuz yol olacak, şu yol durdan olsun. Жалалабад шаарында айдоочуларды жүдөтүп, тамтыгы чыккан жол реконструкциядан өттү. Узундугу дээрлик 2 чакырымды түзгөн Пушкин көчөсү асфальтталып, бүгүн пайдаланууга берилди. Жолубуз ак жол болсун. Аалам тынч болсун. Аалам арасында Кыргызстан мамлекетибиз аман болсун. Кыргызстан мамлекетинде жашап турган ар бир үй бүлөгө Аллахтын рахмат нуру жай берсин. Элибиз үчүн, мамлекетибиз үчүн кызмат кылып жаткан ар бир кызматкерге Алла Таалам ден соолук, күч кубат берсин. Шаарыбыз, мамлекетибиз өнүгө берсин. Амин. Аллаху акбар. Аллах рахман рахим. Жолубуз жолдуу жакшы жолдордон болсун, а? Мамлекетибизге өнүгө кызмат кылсын. Пушкин көчөсү Жалалабад шаарынын негизги көчөлөрүнөн, бирок акыркы жылдары айдоочуларды да эң эле жүдөткөн жолдордун бири болчу. 3 ай аралыгында эски асфальт сыйрылып, ордуна 2 кабат асфальт басылды. Бул кадамга шаар тургундары чынында разы. Абалы аябай жаман болчу. Чын, мурда кылган жолдор чөкүп, мөмө болуп, өгүн эле. Бул нерсе биздин мамлекетибиздин бюджетке зыян келтирет. Таптыр зыян келтирди. Уже мына экинчи кылганы энди уже элибизге жакшы болду. Бул чоңдорго өзүмө миннатдарчылык билдирем. Аларга рахмат. Алардын саясаты мага жагып атат. Алар кылган иштери эл үчүн, жүрт үчүн жакшы иштер болуп атканына жагып атат. Ушу нерсе өзү биздин элибизге, жүртүбүзгө керек болчу. Чынында керек болчу. Бүгүн Жалалабад шаарында жакшы самал жүзүп болуп турат. Буга биз күбө болдук. Республикалык бюджеттен эсебинен бөлүнгөн 2 миллиард акча каражаты Пушкина көчөсүнө да жумшалган. Узундугу 1 километр 900 метр. Тендерден утуп алган баасы 70 миллион сом акча каражаты сарпталды да. Бул эми көчө өзүңөр билесиңер, өтө шаардын негизги жолдорунун бири эле, өтө начар эле. Ошону толук реконструкциядан өткөрдүк. Быйылкы жылдын эсебинен жолдордон Байзакова, Лелина, Манас, Бекмамат Осмонов көчөсү, ушул көчөлөр Бабкина көчөсү, ушуларды эми жыл этегине чейин биз элдердин жакшынакай колдонууга жүрүшүнө шарт түзүп колдонууга беребиз. Жолдун курулушуна Жалалабад шаарын өнүктүрүүгө республикалык бюджеттен бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен каржыланып, 70 миллион сомго бүткөрүлдү. Бул курулуш аталган каражаттын эсебинен бүткөрүлгөн алгачкы объект. Учурда дагы бир катар курулуштар жүрүп жатат. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев мындай курулуштар өлкөнүн бардык аймактарында ишке ашып жатканын баса белгиледи. Жалалабад шаарына бөлүнгөн 2 миллиард 50 миллион сомдун эсебинен жасалган 2 километрлик жолду бүтүрдүк. Бүтүрүштү, ушуну биз караганы келгенбиз. Бардык көчөлөрдү ушу жакын күндөрдө бүтүрүш. Анан ошо бөлүнүп берилген акчаларды тез-тез ушу иштетип, сарамжалдык иштетиш биздин чоң өзүбүздүн көзөмөлүбүздө турат. Ошолорду аткарабыз деген ойдомун. Эми Жалалабад шаарынын жашоочуларына да бир сыйра кайрылып кетемин. Шаарда өтө көп стройкалар болуп атат. Өтө көп социалдык объекттер курулуп атат, жолдор курулуп атат. Ыңгайсыздыктар көп болуп атат. Бир аз чыдап, сабыр кылып беришсе, бир 2 айдын ичинде буюрса шаарыбыз башкача болуп өзгөрөт деген ойдомун. Пушкин көчөсү Жалалабад шаарынын негизги жолдорунун бири. Аталган көчө 2018-2019 жылдары жергиликтүү бюджеттин эсебинен кеңейтилип, бирок кеңейтилген бөлүгүнө гана убактылуу асфальт басылган болчу. Белгилей кетсек, 2023 жылы Жалалабад шаарында жалпы 13 чакырым тротуарга жана 20 чакырым жолго асфальт төшөө пландалган. Тагайбек Ахматов, Манас Назаров, Жалалабад шаары.